Саламу алейкум, урматтуу туугандар! Көптөн бери чыга элек элем. Азыр өзүңөр көргүлө да. Могу Ош базар, Ош базар, баягы эле Токтогул көчөсү. Азыр эми да ягода, арбуздун сезону. Канча айтып атам, канча какшып атам, мына карасаңар. Могу жолго соода кылганга болбойт да, бул жол да. Жол. Эч кимдин алы жетпей койду да. Эгерде чыныгында могу базарга батпай жатса, анда Ош базарды көчүрүш керек ылдый. О, Жибек жолунун ылдый жагына Ош базарды көчүрүш керек да. Бул жол, жолдо соода болбош керек эле. Канча айтып атам, эч кимдин алы жетпей койду го. Азыр мына Ленинский райондо шайлоо болот, депутат тандайсыңар. Могу жерден ким реально убада бере алат да, ушул жерде тазалайм депчи. Жолду тазалаш керек да эми ата, жол. Карачы мына. Мына машина батпайт. Бир эле полоса машина келип атат, калган баары бүт стоянка болуп калган да. Андай карасаң, шаардын ортосу ушулчу, центр. Же толугу менен алыш керек монучу, же мыйзамдаштыргыла. Законный могу жерге право бергиле баарына. Ошол туугандар, могу жерди тартипке алып келмейинче мен чыга берем, айта берем да. Өзүңөр комментарийга жазгылачы, оюңар кандай? Тартип болобу, болбойбу? Келге андай болсо, тетиги советскийге дагы ушундай дарбыз, коон, ушундай ягода саталы да, любой эле жерге. Же уруксат бергиле баарына. Анда могу жолду жаап салалы, машина өтпөгөндөй кылып. Жазгыла комментарий.